Садыр Жапаровтун дарегине куттуктоо телеграммасын биринчилерден болуп Түркмөнстандын президенти Гурбангулу Бердимухамедов жолдоду. Түркмөн лидери Садыр Жапаровту Кыргызстандын президенти кызматына киришүүсү менен куттуктап, чың ден солук, бакыт талай жана мамлекет башчысы катары жооптуу ишинде ийгиликтерди. Ал эми бордош кыргыз элине тынчтык, бакубатчылык жана гүлдөп өсүүнү каалады. Бүгүнкү күндө биздин мамлекеттерибиз саясий, соода, экономикалык жана маданий гуманитардык чөйрөлөрдө өз ара кызматташууну кеңейтүү үчүн чоң мүмкүнчүлүккө ээ. Биз эки тараптуу мамилелерибизди жаңы, жогорку деңгээлге көтөрүү үчүн бардык күч аракеттерибизди жумшоого даярбыз. Буга байланыштуу түркмөн кыргыз мамилелерин мындан ары өнүктүрүүгө жана бекемдөөгө кызыктар экендигимди билдирүү менен сизди ыңгайлуу болгон убакта Түркмөнстанга келип кетүүгө чакырамын деп айтылат куттуктоо телеграммасында. Садыр Жапаровту президенттин кызматына киришүүсү менен куттуктаган Германия Федеративдүү Республикасынын федералдык канцлери Ангела Меркель эки тараптуу алакаларды улантууну жана тереңдетүүнү каалай турганын билдирди. Германия келечекте Кыргызстандын экономикалык өнүктүрүү жана укуктук мамлекетти бекемдөөгө багытталган реформаларын колдоо калат. Алдыңызда турган жооптуу милдеттердин жеңил чечилишин каалайм деп айтылат Меркелдин куттуктоо телеграммасында. Ушундай эле куттуктоо телеграммасын Германия Федеративдүү Республикасынын президенти Франк-Вальтер Штайнмайер да жолдогон. Сиз президенттик кызматка кыйын мезгилде келип жатасыз. Кыргызстандагы коронавирус пандемиясына байланыштуу оор жүк менен катар демократия жаңы чакырыктарга кабылып жатат. Биздин өлкөлөрдүн ортосундагы достук байланыштар дээрлик 30 жылдан бери келатат. Биз мындан ары да өлкөңүздө демократияны алга жылдыруу, мыйзам үстөмдүгү жана коомдун бардык катмарын камтыган туруктуу өнүгүү жолунда колдоого алабыз деген Франк-Вальтер Штайнмайер. Садыр Жапаровтун дарегине куттуктоо телеграммасын Франциянын президенти Эммануэль Макрон да жолдоду. Учурдан пайдаланып биздин саясат, ошондой эле маданий жана экономика багытындагы эки тараптуу кызматташууну улантууга жана тереңдетүүгө болгон каалоомду дагы бир жолу тастыктайм. Франциянын Борбордук Азия изилдөө институтунун Бишкекте болушу изилдөө чөйрөсүндөгү байланыштарыбыз менен гуманитардык жана коомдук илимдер чөйрөсүндөгү кызматташтыгыбызды күчөтүү үчүн уникалдуу артыкчылык болуп эсептелет деп айтылат Эммануэль Макрон жолдогон куттуктоодо. Садыр Жапаровту Кыргызстандын президенти кызматына киришүүсү менен куттуктаган Словакия Республикасынын президенти Зузана Чапутова. Мындан ары да биздин өлкөлөрдүн ортосундагы жигердүү кызматташтык өнүгүп жана тереңдей берет деп ишенерин билдирген. Сиздин жооптуу ишиңизге, айрыкча глобалдык пандемияга жана уланып жаткан климаттык кризиске каршы күрөшүүдөгү оор мезгилде ийгилик, бакыт жана чың ден соолук каалайм деп белгиленет куттуктоо телеграммасында. Кореянын президенти Мун Чжэ Инда Садыр Жапаровту Кыргызстандын президенттик кызматына шайланышы менен куттуктады. Өткөн жылдагы COVID-19 байланыштуу түзүлгөн оор кырдаалга карабастан, Түштүк Корея менен Кыргызстан пандемия менен күрөшүүгө биргелешип, күч аракет жумшашкандыгын жогору баалайм. Мындан ары да тыгыз кызматташабыз деп ишенем деп айтылат куттуктоо телеграммасында. Садыр Жапаровтун дарегине куттук айткандардын катарында Жапониянын премьер-министри Йосихиде Суга да бар. Ал Жапония Кыргызстан менен анын ичинде Борбор Азия плюс Япония диалогунун алкагында тыгыз кызматташып, аны менен Борбор Азия регионунун туруктуулугуна жана өнүгүшүнө салым кошууну улантууга ниеттенүүдө деп белгилеген. Садыр Жапаровту президенттик кызматка шайланышы менен Татарстан Республикасынын президенти Рустам Миниханов да куттуктап, жооптуу кызматыңызга жигердүү жана жемиштүү ишмердүүлүк, кыргыз мамлекеттин бекемдөөгө жана ар тараптан өнүктүрүүгө багытталган бардык иш-аракеттериңизге ийгиликтерди каалайм. Россия кыргыз мамилелеринин алкагында Татарстан менен Кыргызстандын ортосундагы эки тарапка тең пайдалуу байланыштар кеңейет деп үмүт артаарын билдирген. Садыр Жапаровту Кыргызстандын президенттик кызматына киришүүсү менен куттуктагандардын катарында Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерреш да бар. Кыргызстан буунун далилденген жана ишенимдүү өнөктөшү болуп саналат. Сиздин жетекчилигиңиз менен биздин кызматташтык 2020 жылдын ноябрь айында жарыяланган Бириккен Улуттар Уюму тарабынан, анын ичинде Борбордук Азия үчүн превентивдик дипломатиянын регионалдык борбору аркылуу сизге колдоо көрсөтүүлөрүнө ишендирүүгө уруксат этиңиз деп белгиленет буунун башкы катчысынын куттуктоосунда. Нургүл Жумабекова, Тилек Эркин уулу, Ала-Тоо 24.